Центринде офиси бар да. Анан кийин азыр мына өзү бир шайлаган жардамчылары бар. Анан жардамчылардын дагы жардамчылары бар. Ушундай коомдо действующий коом болот, кудай кааласа. Анан кийин өздөрүн азыр барып туруп, булар эми, бул дагы жүк да, жөн эле эме, биз илип койгон жокпуз азыр калпактычы шайлап. Булар азыр барып туруп планын түзөт, план түзөт. 1 жылдык, 2 жылдык, 5 жылдык планын түзөт да. Кандай биз дальше, кандай биз жумуш кылабыз, кандай өнүгөбүз, ошол тармактан таш көмүргө дагы кийин барып кандай жардамды бере баштайбыз дегендейчи. Анын аркасында көп иш бар да. Ошол пландарын, кудай кааласа, түзүшөт. Анан уюштуруу маселеде булар уюштуруп, жанагы азыркы эмеден маалыматтарды беришет. Анан ватсаптардан, тияк бияктан группаларга маалыматтар баардыгын берип турат өздөрүнүн эмеси менен. Кудай кааласа, ийгилик буларга. Дагы бир жолу куттуктайбыз. Давай. Рахмат.